Ош шаардык кеңештин кезектеги сессиясында Алгач муниципалдык менчик ишканасынын ишмердүүлүгү каралды. Айрым ижара акысын төлөбөй жүргөн мамлекеттик мекемелерди сотко өткөрүү жана шаардын жерлерин натыйжалуу пайдалануу талабы депутаттар тарабынан коюлду. Эл өкүлдөрү коммуналдык тармактардын ишмердүүлүгүн сынга алды. Депутат Кушбак Шаиев жолдун чети автоунаа токтотуучу жайга айланып, мыйзамсыз акча чогултуу орун алып жатканын билдирди. Мындан улам жаңы жылдан тарта шаар аймагында автоунаа токтотуучу жайларды жоюу чечими кабыл алынды. Муниципалдык ишканалар болобу, же болбосо кайсыл бир шаар, кайсыл бир орган жарандардан жоопкерчилиги жок акча чогултуу туура эмес. Бул моралдык жактан туура эмес. Эгер мыйзамды ушундай киргизген болсо, анда ал мыйзамды өзгөртүүгө барышыбыз керек. Бүгүн Кудай буюрса, бүгүн мен тарабымдан сунуштап ошол токтомду жокко чыгаруу боюнча азыр депутаттар көпчүлүгү колдоп берди. Бирок бул Кудай буюрса 2023 жакынкы жылдан баштап күчүнө кирип иштей баштайт токтом. Анан өзүбүз да Кудай буюрса ошол бүгүнкү маселе боюнча сөзсүз түрдө көзөмөл алабыз. Шаардык кеңеште вице-мэрлик кызматтан талашка түшкөн талкуусу дагы каралды. Анда вице-мэр Венера Рыскулованын ордуна мурунку жетекчи Нурбек Кадыровдун келе турганын мэр ачыктап, бул окуяны саясатташтырбоону депутаттарга эскертти. Чыкпаган киши калган жок, ал киши үчүн. Мен аны сүйлөшкөндөн кийин, өзү Кадыров менен сүйлөшкөн, ай, момундай-момундай сени ордуна коем, мыйзам сен тарап, мыйзамды аткарыш керек. Бирок убакыт берип, азыр иштеп аткан Венера Рыскулова орду тапсын деп жатып, жумуш бирден эле алып, эле калып, аны жумушка алып салбай, аны да ойлой керек. Мага убакыт бер кишине деген. Десем болбой, андан башталды. Чыкпаган киши алган жок алгач. Өзү жактан, ал жактан бүт. Анан кийин интернет соцсеттер башталды. Мен сиздин коллегаңызды көрүп мен түшүндүрүп атам. Кадыровпы, Рыскуловпу, башка кишилер бар, мага чыгат баары, мага баары бирдей, мен эч ким таанымайм. Эч ким менен аралашкан эмесмин, ни с кем не привязан, ни повязан. Ошон үчүн мен туура түшүнбөдүм, мага убакыт керек деп. Болбой адам ушундай ажиоташ болуп кетти. Анан мен Кадыровко чалдым. Сүйлөшпөк беле, мен сага айтпадым беле деп, чыдап тур деп. Эмне тынбый отурасың? Десем мен пресса тигинти чалып атат, мен эч кимге эмес, жашында отурам мен тыюу деп. Жашынбай өзүм комментарий берип кой деген. Мен мэр менен сүйлөшкөм, чечишкенбиздир. Мен сен үчүн эки бар чечип атат, сен эмне отурасың тынбыйт деген. Анан мен менен кийин кантип иштешесиң деген. Ушундай мен түшүндүрүп коеюн деген. Ушул маселе ушундай. Башка эчтеке жок деди. Жыйында шаардагы баш алман курулуп жаткан көп кабаттуу үйлөрдү көзөмөлгө алуу жана мыйзамсыз имараттарды сүрдүрүү сунушу көтөрүлдү. Анда шаар аймагында 24 көп кабаттуу үй мыйзамсыз курулуп жатканын, айрым жеке менчик компаниялар соттор менен жең ичинен келишип, жергиликтүү бийликти утуп жатканын депутат Болот Байытов ачыктады. Бул мыйзамсыз курулуштарды прокуратура тастыктап, жогорку сотко чейин өткөрүү чечимин билдирди. План боюнча бүгүнкү күндө атайын детальный план боюнча Бишкекте акыркы отурумдар болуп атат. Бүгүнкү күндө башка планды деталь план бекитип кала турган болсо, шаарда ушул мыйзамсыз курулуштар, чыгып кеткен курулуштар баардыгы өзүнөн өзү токтойт деп отурабыз. Кудай буюрса, биз 2023 жылы дизайн планы толугу менен бүтүрөбүз деп ниет кылып отурабыз. 24 ал 28 эмес, 24 курулуш, мыйзамсыз курулуш объектилери бар. Бүт баарын азыркы күндө укуктук баалар берип, кылмыш иштер козголуп, ал эми болсо жанагындай эми жеке жакта аны кайра мурда калып калыбына келтирүү мыйзамсыз экендиги боюнча биз мурдагы эки инспекция азыркы гостроюнун алдындагы ГАЗК курулушту көзөмөлдөө органына сунуштарды берип, анын негизинде алар доарыз берип, соттук териштирүүлөр болуп атат. Эгер жанагындай туура эмес чечимдерди чыгарткан болсо, жогорку инстанциядагы сотторго обжаловать этилип атат. Нормаларга туура келеби, келбейби, мисалы үчүн пожарный немелер бар, алдында каналдар бар, мисалы үчүн автопаркингдер бар, буга каралат. Эми мисалы үчүн 6 кабат деп туруп, может кийин профилин өзгөртүп туруп, мисалы үчүн неме кылса болот да, бирок ошол учурда эле жана нормалар сакталыш керек. Азыркы күндө мен азыр проектилерди, бүгүнкү күндө запросторду бергенбиз, айтып атпаймынбы? Бул боюнча тийиштүү органдар иштеп атат. Ошолордун корутундулары келер менен буга укуктук баа берилет, сөзсүз. Ар бир мыйзамсыз курулуш эч качан ачык калбайт, дагы мен айтып коеюн. Баардыгына оценкалар берет. Бизнес хаус болобу, Wall City болобу, кайсы фирма болбосун, баардыгы укуктук баалар берилет.
Kalanın jarıksız yolları, jılılık, sosyalık obyektlerden jetsizdigi sıyaktuu kanday көйгөй болсо эл өкүлдөрү тарабынан көтөрүлүп жатты. Күн тартибиндеги 19 маселе каралып, коомчулук тарабынан сындалган ар бир нааразычылыкты аныктоого тапшырма берилди. Шаардагы чечилбей келе жаткан жол тыгынын азайтуу боюнча долбоорго өзгөртүү киргизүүнү депутаттар белгиледи. Сессияга 40 депутат, муниципалдык башкармалыктын жетекчилери жана укук коргоо органдары да катышты. Абдымалик Базарбаев, Бектур Майдунов, Оштова.